Даават – дин жеткирүү, динге чакыруу жана динди жеткирүү. Даават – үгүт насаат. Ишеним менен амалды оңдоо үчүн, ошондой эле бүткүл адамзаттын туура ишенимге, туура амалга алып келүү үчүн Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын динди жайылтуу ыкмасын, мээнет жолун бүткүл ааламга жандандыруу аракетин көрүш керек. Даават жана анын баалуулугу. Куран аяттары. Алла Таала айтты: «Алла тынчтык жайына, бейишке чакырат жана каалагандарын туура жолго багыттайт». Юнус сүрөсү, 25-аят. Алла Таала айтты: «Ал Алла карапайым элдердин ичинен мурда окуганды билбеген пайгамбар жиберди. Ал аларга анын аяттарын окуп берет, элдерге Куран аркылуу даават берет, осуят кылат, ыйманга келиштерине тартат, аларды тазалайт ширк менен караңгылыктан, аларга китеп Куран жана даанышмандыкты, хадисти үйрөтөт. Алар андан мурун анык адашкан караңгы эл болушса деле». Жума сүрөсү, 2-аят. Алла Таала айтты: «Биз кааласак, ар бир айылга үгүтчү, элчи жөнөтөр элек жана баардыгын жалгыз сага эле жүктөп койбойт элек. Бирок Алла сенин сообуңду көбөйтүүнү каалады жана бул Алланын эң чоң ырайымы. Капырларга баш ийбе жана анын, Курандын бекем далилдеринин жардамы менен аларга чоң күрөш жүргүз». Фуркан сүрөсү, 51, 52-аяттар. Алла Таала айтты: «Адамдарды Роббиңдин жолуна даанышмандык жана көркөм үгүт аркылуу чакыр». Нахл сүрөсү, 125-аят. Алла Таала айтты: «Жана эскерткин, анткени эскертүү ыймандууларга пайда берет». Зарият сүрөсү, 55-аят. Алла Таала айтты: «Эй, кийимине чүмкөнүп алган, тур да эскерткин, жараткан Роббиңди улукта». Мудассир сүрөсү, 1, 3-аяттар. Алла Таала айтты: «О Мухаммад, алар ыйман келтиришпейт деп өзүңдүн жаныңды кыймакчысыңбы?» Шуара сүрөсү, 3-аят. Алла Таала айтты: «Чындыгында силерге өз араңардан чыккан ызааттуу элчи келди. Ага силердин түйшүгүңөр оор келсе да, ал силерге өтө камкор, момундарга мээримдүү боорукер». Тауба сүрөсү, 128-аят. Алла Таала айтты: «Ошондуктан, о Мухаммад, аларга кайгырып, өзүңдү жок кылып жибербе, эгер алар динди кабыл кылышпаса». Фатир сүрөсү, 8-аят. Алла Таала айтты: «Нухту коомуна сен элиңе оорутуучу азап келе электе эскерткин деп жибердик. Ал элине мындай деди: „О элим, мен силерге ачык түшүндүрүүчүмүн. Аллага гана ибадат кылгыла, андан корккула жана мага баш ийгиле. Ал Алла силердин күнөөңөрдү кечирет да, өмүрүңөрдү белгилүү мөөнөткө чейин улантат. Эгерде силер билсеңер, Алланын мөөнөтү келген кезде ал артка кечиктирилбейт. О, эгерде силер ушуну билгениңердеби!» Арадан көп жылдар өткөндөн кийин анын, Нухтун, аларга бул сөздөрү кабыл кылынбаган соң, ал айтты: „О Роббим, мен элимди түнү күнү үгүттөдүм, бирок менин үгүтүм аларды ого бетер алыстатты. Чындыгында сен алардын күнөөсүн кечирүүң үчүн аларды үгүттөгөнүмдө ар бир учурда алар кулактарын манжалар менен тосушуп, кийимдери менен чүмкөнүшүп, көгөрүп, текеберленишти. Анан мен ачык айкын үгүттөдүм. Андан кийин мен аларды ачык да, жашыруун да үгүттөдүм. Мен айттым: „Роббиңерден кечирим сурагыла, анткени ал кечиримдүү. Ал силерге асмандан нөшөрлөгөн жамгыр жиберет. Ал силерди мал дүйнө жана балдар менен кубаттуу кылат жана да силер үчүн бактарды жана дарыяларды жаратат. Эмне үчүн силер Алланы улуктоону ойлонбойсуңар? Чындыгында ал силерди ар түрдүү баскычтарда жараткан. Алла жети кабат асманды кантип кабат кабат кылып жаратканын көрбөй жатасыңарбы? Айды алардын ичинен нур чачуучу, күндү жарык берүүчү кылып койду. Алла силерди жерден өсүмдүктөй өстүрдү, андан соң кайра ага кайтарып, кийин кайра чыгарат. Алла жерди силер үчүн килем кылып төшөп койду, силердин кенен жолдор менен басып жүрүүңөр үчүн. Нух сүрөсү, 1-20-аяттар. Алла айтты: Фираун «Ааламдардын Роббиси» дегениң эмне? — деди. Муса: «Эгер чындап ишене турган болсоңор, анда ал асмандар менен жердин жана ал экөөсүнүн арасындагылардын Роббиси», — деди. Фираун тегеректеп тургандарга: «Укпай жатасыңарбы?» — деди. Муса: «Ал силердин Роббиңер, силерден мурда өткөн ата бабаларыңардын Роббиси», — деди. Фираун: «Так ушул силерге жиберилген пайгамбар анык жинди», — деди. Муса: «Эгер акыл жүгүртө турган болсоңор, ал чыгыштын да, батыштын да жана ал экөөнүн ортосундагылардын да Роббиси», — деди. Шуара сүрөсү, 23-28-аяттар. Алла Таала Курандын дагы бир жеринде Муса менен Харундун Фираунду динге чакыруусу жөнүндө айтат. Фираун алардан бул сөздөрдү угуп сурады: «Эй Муса, силердин Роббиңер ким?» Ал Муса айтты: «Роббибиз баардык заттарга келбет турпат берип, анан аларды туура жолго салган». Фираун Муса алейхисаламдын туура так жообун угуп, ар түрдүү пайдасыз суроолорду берип баштады жана «Мурдакы адамдардын акыбалы тууралуу айтып бер», — деди. Муса алейхисалам айтты: «Алар тууралуу маалыматтар Роббимдин алдындагы китепте бар. Роббим жаңылбайт да, унутпайт. Алла жерди силер үчүн бешик кылып, анда силер үчүн жолдорду пайда кылып, асмандан жамгыр жаадырат. Тоха сүрөсү, 49-53-аяттар. Алла Таала айтты: «Биз Мусаны өзүбүздүн белгилерибиз менен: „Элиңди караңгылыктан жарыкка чыгар, аларга Алланын мээримдүүлүгүн эстет“ — деп жөнөттүк. Акыйкатта мында сабырдуулар жана шүгүр кылуучулар үчүн өрнөктөр бар». Иброхим сүрөсү, 5-аят. Алла Таала айтты: «Нух алейхисалам: „Мен силерге Роббимден келген кабарларды жеткиремин. Мен силер үчүн ишеничтүү насаатчымын». Араф сүрөсү, 68-аят. Алла Таала айтты: «Фираундун коомунан Муса алейхисаламга ыйман келтирген же ыйманын жашырып жүргөн киши айтты: „О элим, мени ээрчигиле, мен силерди туура жолго алып барам. О элим, бул дүйнө жашоосу убактылуу пайдалануу гана, ал эми акырет ал түбөлүктүү жай. Ким жамандык кылса, ага ошондой гана жаза берилет. Эркек жана аялдардан ким момун болгон абалда жакшылык иштерди кылса, алар бейишке киришип, анда эсепсиз ырыскыга бөлүнүшөт. О элим, эмне үчүн силерди мен кутулууга чакырсам, ал эми силер мени отко чакырасыңар? Силер мени Аллага ишенбөөгө жана менде алар тууралуу илим жок нерселерди ага шерик кошууга чакырасыңар. Мен силерди мартабалуу кечирүүчүгө чакырамын. Акыйкатта силер мени чакырып жаткан нерсеңер бул дүйнөдө да жана акыретте да чакырууга татыксыз нерселер. Баардыгыбыз Аллага кайтабыз. Чектен чыккандар алар от ээлери. Мен силерге айтып жатканды жакында эстейсиңер. Мен иштеримди Аллага тапшырамын. Акыйкатта Алла пенделерин көрүп туруучу», — деди. Алла аны, момунду, тигилердин айла амалдарынын жамандыктарынан куткарды. Фираундун коомуна жаман азап түштү. Гофир сүрөсү, 38-45-аяттар. Алла Таала айтты: «Лукман өзүнүн уулуна айтты: „О уулум, намазды тургуз, жакшылыкка чакыр, жамандыктан кайтар, сага жеткен кыйынчылыктарга сабыр кыл, анткени бул иштердеги милдеттүүлүк“». Лукман сүрөсү, 17-аят. Бани Исраил коомуна ишемби күнү балык уулоого тыюу салынган эле. Адамдардын кээ бири Алланын буйругуна баш ийишти, кээ бирлери баш ийишкен жок. Андан соң баш ийгендердин бир бөлүгү Алланын буйругун бузгандарды баш ийүүгө чакырды, бир бөлүгү чакырган жок. Төмөндөгү аяттар ушулар тууралуу баян кылат. Алла Таала айтты: Алардан бир тайпа Алла акыры жок кыла турган же катуу азаптай турган коомго эскертүүңөрдүн эмне кажети бар дешти. Эгеңердин кечиримин тилейли, мүмкүн, алар такыба болуп калышаар деп аларга жооп айтышты. Өздөрүнө берилген эскертүүнү унуткан кезде жамандыктан тоскондорду азаптан куткардык. Андыктан заалымдарды бузукулук кылгандыгы себептүү катуу азапка кабылттык. Араф сүрөсү, 164-165 аяттар. Алла Таала айтты: Анан силерден мурдагы кылымдарда өткөндөр арасында да жерде бузукулуктан кайтара турган түбөлүк дин ээлери болушса гана, алардын иштеринде жалаң биз куткарган кемде кем адамдар гана ошондой жакшылыкка үндөгөн жана жамандыктан кайтарган заттар эле. Заалымдар өздөрүнүн жеке турмушунун жыргалчылыктарынын артынан көлөкө кууп түшүп алышты да, күнөөгө батышты. Роббиң калкы түз жүргөн шаарлардын элин орунсуз жерден кыйратпайт. Худ сүрөсү, 116-117 аяттар. Алла Таала айтты: Асрга ант, албетте, инсан коромжуда, зыянда, бактысыздыкта. Бирок ыйман келтиргендер, жакшы амалдарды жасагандар жана актык, акыйкат жана сабырдуулукка бирин бири насаат кылгандар коромжуда эмес. Аср сүрөсү, биринчи, үчүнчү аяттар. Түшүндүрмө: Бул сүрөдө мусулмандарга өтө чоң жолдомо айтылган. Мусулмандын жекече амалы Куран жана сүннөткө канчалык ылайык болуусу зарыл болгон болсо, ошончолук башка мусулмандарды да ушундай жакшы амалга чакырууга милдет. Эгерде ушундай кылбаса, өзүнүн жеке амалы бактылуу болушуна жетиштүү эмес. Айтаар сөз, өзүнүн үй бүлөсү, жакшы көргөндөрү жана ага тиешелүү досторунун жаман амалдарына тым болуу өзүнүн ийгиликке жетүү жолун тосуу, өзү канчалык жакшы амал кылса да. Ошондуктан Куран жана хадисте ар бир мусулман мүмкүнчүлүгүнө жараша жакшылыкка чакыруусу, жамандыктан кайтаруусу парз кылынган. Ушул милдет тууралуу жалпы мусулмандар, балким көптөгөн башчылар дагы капилетке батууда. Алла Таала ушул аяттын жолдомосуна, өкүмүнө амал кылууга баардыгыбызга мүмкүнчүлүк берсин. Маалымат булагы: Маариф Куран. Алла Таала айтты: Эй, Мухаммадтын үммөтү, силер адамдар үчүн чыгарылган үммөттөрдүн эң жакшысы болдуңар, анткени силер жакшылыкка буйрасыңар, жаман иштерден кайтарасыңар жана Аллага ыйман келтиресиңер. Али Имран сүрөсү, 110- аят. Түшүндүрмө: Башкача айтканда, о мусулмандар, Алла Таала силерди баардык үммөттөрдөн жакшы кылды. Ушундай болуу тагдыр китебинде жазылган болчу. Анын кабары мурдагы кээ бир пайгамбарларга мындайча деп айтылган болчу: Акыр заман пайгамбары Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам башка пайгамбарлардан абзел болгондой эле, анын үммөтү да башка үммөттөрдөн абзел. Себеби аларга эң сыйлуу пайгамбар жана толук, туруктуу шарият туш келген. Аларга илимдин дарбазасы ачылат, ар бир такыба амалдардын шактары алардын эмгеги менен өнүп өсүп кетет. Алар бир шаарга же бир коомго, бир урууга, бир кылымга эле чектелбестен, балким алардын эмгек майданы баардык ааламдын булуң бурчун курчайт. Натыйжада алардын келишинин максаты башка бирөөгө жакшылык каалоо, канчалык мүмкүн болсо, аларды бейиштин дарбазасына жеткирип коюу. Маалымат булагы: Тафсир Усмани. Алла Таала айтты: О Мухаммад, айткын: «Менин жолум ушул, ачык далилдер менен Аллага чакырамын жана мени ээрчигендер дагы Аллага чакырат». Юсуф сүрөсү, 108- аят. Алла Таала айтты: Момун эркектер жана момун аялдар бири бирине көмөкчү. Алар жакшылыкка чакырып жана жамандыктан тосушат, намаздарын толук аткарышып, зекет беришип жана Аллага жана анын элчисине моюн сунушат. Дал ошолорду Алла өз мээримине бөлөйт. Акыйкатта Алла мартабалуу жана даанышман. Тауба сүрөсү, 71- аят. Алла Таала айтты: Жана силер жакшылыкта, такыбалыкта бири бириңерге көмөктөшкүлө, ал эми жамандыкта жана душмандыкта көмөктөшпөгүлө. Маида сүрөсү, экинчи аят. Алла Таала айтты: Акыйкатта мен мусулмандарданмын деп адамдарды Аллага чакырып,. Өздөрү да жакшы иштерди жасаган адамдан жакшы сөздүү ким бар? Жакшылык менен жамандык тең эмес. Жамандыкты жакшылык аркылуу жойгун. Катууга жумшак болуу жөнүндө кеп болууда. Ошентсең, сени менен анын ортосунда душмандык болгон адам да өтө жакын достой болуп калат. Бул касиет сабыр кылгандарга гана берилет. Мындай сыпатка зор ийгиликке жетүүчүлөр гана ээ. Фуссилат сүрөсү, 33-35-аяттар. Түшүндүрмө. Бул аяттан белгилүү болот: Аллага чакырган адам сабырдуу, туруктуу жана жакшы кулк мүнөздүү болушу керек. Алла Таала айтты: «Эй, момундар, өзүңөрдү жана үй бүлөңөрдү отуну адамдар менен таштар болгон тозоктон сактагыла. Анын үстүндө ташбоор жана каардуу периштелер болот. Алар Алланын буйругуна эч каршы болушпайт жана өздөрүнө буйрулган нерселерин кынтыксыз орундатышат». Тахрим сүрөсү, 6-аят. Алла Таала айтты: «Эгер аларды, ыймандууларды, жер жүзүнө бекем жайгаштырсак, алар намаздарды аткарып, зекет беришип, жакшылыкка чакырып жана жамандыктан тыйышат. Акыйкатта иштердин акыбети Аллага таандык». Хаж сүрөсү, 41-аят. Алла Таала айтты: «Алла жолунда мээнет кылуунун укугу канчалык болсо, ошончо деңгээлде мээнет кылгыла. Силерди ал тандап алды, силерге динде кыйынчылык жараткан жок. Ислам — атаңар Ибрахимдин жолу. Алла мурун да, ушул Куранда да силерди мусулман деп атады. Пайгамбардын кыяматта силерге күбө болуусу жана силердин болсо башка замандаш адамдарыңарга күбө болууңар үчүн силерди ал тандап алды». Хаж сүрөсү, 78-аят. Түшүндүрмөсү. Кыямат күнү бөлөк коомдор аларга элчилери динди жеткиргендерин танган мезгилде, элчилери күбөлүккө Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын үммөттөрүн тартышат. Алар, элчилер, өздөрүнүн коомдоруна Алланын буйруктарын жеткиргендерине күбө болушат. «Муну силер кайдан билесиңер?» — деп сурашат. Алар: «Бизге муну Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам айткан», — деп жооп беришет. Андан соң Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам үммөттөрүнүн күбөлүктөрүнүн чындыгын бекемдейт. Кээ бир муфассирлер, Куранды чечмелөөчүлөр, акыркы аяттын түшүнүгүн: Алла пайгамбарды өзүнүн өкүм буйруктарын элге жеткирип үйрөтүү үчүн жиберген, а алар ошол өкүм буйруктарды башка адамдарга жеткирүү, үйрөтүү үчүн тандаган деп айтышат. Маалымат булагы: Кашфур Рахман. Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын хадистери. Муавия разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: «Чындыгында мен чакырыкты адамдарга жеткирүүчү элемин, а түз жолго Алла салат. Мен илим менен динди таркатуучу элемин, а илим менен динди Алла берет», — деди. Маалымат булагы: Табарани. Абу Хурайра разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам абасы Абу Талибке ал өлүм алдында жатканда: «Ла илаха иллаллахту айт, мен кыямат күнү сага күбө болоюн», — деди. Эгерде курайш эли «Абу Талиб өлүмдөн коркуп, исламды кабыл алыптыр» деп айтышпаганда, мен ал сөздү айтып, сени кубантаар элем, деди. Анан Куран аяты түштү: «Сен жакшы көргөн адамыңды оң жолго сала албайсың, бирок Алла каалаганын оң жолго салат». Касас сүрөсү, 56-аят. Айша разиаллаху анха риваят кылат: Абу Бакр разиаллаху анху Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламга жолукканы жөнөдү. Алар исламга чейин эле дос болчу. Жолуккан кезде Абу Бакр разиаллаху анху: «О Абул Касым саллаллаху алейхи вассалам, сен жыйындарга катышпай, көрүнбөй калдың. Адамдар сени биздин ата бабаларыбызды тилдеп жатат деп күнөөлөп жатышат», — деди. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: «Мен Алланын элчисимин, мен сени Аллага чакырам», — деди. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам сөзүнүн аягына чыкканда, Абу Бакр разиаллаху анху исламды кабыл алды. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Абу Бакр разиаллаху анху менен коштошуп жөнөдү. Абу Бакырдын динди кабыл алганына кубанычы ичине батпай бара жатты. Ошол маалда Меккенин эки тоосунун аралыгында. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан өтүп сүйүнгөн бир дагы адамды кезиктирүү мүмкүн эмес эле. Абу Бакр разиаллаху анху, түз эле Усман ибн Аффан, Талха бин Убайдуллах, Зубайр бин Аввам, Саад бин Аби Ваккас разиаллаху анхумдарга даават берүү үчүн жөнөдү. Алардын баары исламды кабыл алышты. Кийинки күнү Абу Бакр разиаллаху анху Усман бин Мазун, Абу Убайда бин Жаррах, Абдуррахман бин Ауф, Абу Салма бин Абдул Асад, Аркам бин Аби Аркам разиаллаху анхумдарды Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга ээрчитип келди. Анан алардын баары исламды кабыл алышты. 2 күндүн ичинде Абу Бакр разиаллаху анхунун дааватынын себебинен тогуз киши мусулман болду. Маалымат булагы: Аль Бидая ван Нихая. Асма бинт Аби Бакр разиаллаху анха риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам Меккени басып алган күнү Харам мечитине барды. Абу Бакр разиаллаху анху атасы Абу Кухафанын колунан жетелеп, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын алдына алып келди. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам көрө коюп: «Эй, Абу Бакр, аксакалды үйдө эле калтырып турсаң, мен өзүм деле барат элемин го», — деди. «О, Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам, сен ага эмес, ал сага келүүгө көбүрөөк милдеттүү», — деди. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам аны бет маңдайына олтургузуп, көкүрөгүнөн сылап: «Исламды кабыл ал», — деди. Абу Кухафа исламды кабыл кылды. Абу Бакр разиаллаху анху атасынын чачтары сагама дарагы сыяктуу апапак болуп кеткен. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Анын чачын өзгөрткүлө, боегула», — деди. Маалымат булагы: Муснат Ахмад, Табарани, Мажмау Заваид. Ибн Аббас разиаллаху анху риваят кылат: «Алла Таала «Өзүңдүн жакындарыңды эскерткин» деген аятын түшүргөндө, Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам Сафа тоосуна чыгып, үнүн бийик чыгарып: «Эй, адамдар, таң аткан мезгилде душмандын кол салуусунан этият болгула», — деп жарыя салат. Адамдар жыйналышты. Кээ бири өздөрүнө келишсе, кээ бири өздөрүнүн ордуна башкаларды жиберишти. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: «Эй, Бани Абдул Мутталиб, эй, Бани Фихр, эй, Бани баланча түкүнчө, эгер мен силерге ушул тоонун артында атчан жоо турат, алар силерге чабуул жасагылары келип жатат десем, мага ишенесиңерби?» — деди. Баардыгы жапырт: «Ооба, ишенебиз», — дешти. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Чындыгында мен силерге каардуу жаза келээрден алдын эскертип жатам», — деди. Абу Лахаб, ага Алланын каргышы болсун: «Түбөлүккө жок болгур, сен бизди ушул үчүн гана чакырдың беле?» — деп айтты. Ошондо Алла Таала Лахаб сүрөсүн түшүрдү. Абу Лахабтын эки колу куурап калсын, ал куурады. Маалымат булагы: Ал Бидая ва Нихая. Мунип Азди разиаллаху анху риваят кылат: Наадандык доордо эле мен Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын: «Эй, адамдар, ла илаха иллаллах деп айткыла, ийгиликке жетесиңер», — деп айтканын көргөнмүн. Кимдир бирөө анын бетине түкүрүп, дагы башкасы кум чачып, кай бири сөгүп сагып жатышты. Ошентип түш убагы болду. Анын алдынан кесеге суу алып бир кыз тосуп чыкты. Ал жүзү менен колун чайкап: «Эй, кызым, атаңды кокустан өлтүрүп же кордоп, кемсинтип коюштарынан эч коркпо», — деди. Мен: «Бул кыз ким?» — деп сурадым. Элдер: «Зайнап, Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын кызы», — дешти. Ал абдан сулуу кыз эле. Маалымат булагы: Табарани, Мажмау Заваид. Мухаммад ибн Усман чоң атасы Хаушаб радиаллаху анхудан укканын риваят кылат: Алла Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга жеңиш тартуулаганда, мен Абдушардын жетекчилигинин алдында 40 атчан аскер жибердим. Ал менин катымды тапшырганда, Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам: «Сенин атың ким?» — деди. Ал «Абдушар» деп жооп берет. Мааниси жамандын кулу деген мааниде. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: «Жок, сен Абдухайрсың», — дейт. Мааниси жакшынын кулу. Андан соң пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам аны исламга чакырат. Ал ошентип мусулман болот. Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам аны менен исламга келишим түзөт. Хадисти жеткирүүчү айтат: Алланын элчиси аны менен Хаушапка жооп кат жөнөтөт. Хаушап катты окуп, ыйман келтирди. Маалымат булагы: Исоба. Абу Саид Худри радиаллаху анху Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын мындай дегенин уктум дейт: «Силердин кимиңер күнөө ишти көрсө, аны колу менен тыйсын, токтотсун. А эгер ал колу менен тыя албаса, тили менен тыйсын, токтотсун. А эгерде ал тили менен дагы тыя албаса, анда жүрөгү менен тыйсын, токтотсун, жаман көрүп койсун. Жүрөгү менен жаман көрүп коюу — ыймандын эң төмөнкү даражасы». Маалымат булагы: Муслим. Нуман бин Башир разиаллаху анхума риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Алланын өкүмдөрүн аткарган менен аткарбаган адамдар кемеде чучу кулак таштаган адамдар сыяктуу. Алардын жарымына кеменин үстүңкү бөлүгүнө, жарымына астыңкы бөлүгүнө жайгашууга туура келген. Эгер астыңкы бөлүгүндөгү адамдарга суу керек болгондо, үстүңкү бөлүгүндөгү адамдарды аралап өтүшөт болчу. Андыктан алар: "Эгер кеменин түбүн тешип салсак, кеменин үстүңкү бөлүгүндөгү адамдардын тынчын албайбыз", — дешти. Кеменин үстүңкү бөлүгүндөгү адамдар эгер аларды бул ойдон кайтарып, токтотуп калышпаса, баары чөгүп кетишет. А эгер алардын колдорунан кармап, токтотуп калышса, анда баары аман калышат». Түшүндүрмө: бул хадисте дүйнөнү кемеге салыштыргандыгынын себеби кемедеги жүргүнчүлөр бир кишинин кетирген катаасынан таасир албай, тынчтанбай коюшпайт. Бүткүл дүйнө жүзүнүн адамдары бир кемеде сүзүп бараткан бир эл сыяктуу. Ал кемеде Аллага баш ийген жана баш ийбеген адамдар бар. Эгерде баш ийбестик жайылып кете турган болсо, анын кесепетинен жалгыз күнөөкөрлөр эле жабыркабастан, бүт эл, бүт дүйнө жабыркайт. Ошондуктан бүткүл адамзатынын жок болушунан сактап калуу үчүн Алланын өкүмдөрүн бузган адамдарды тыйып, токтотуш керек. Антпесе Алланын жазасы бүткүл коомго түшөт. Урс бин Амира разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Чындыгында, Алла кээ бирлердин күнөөлөрү үчүн баардык адамдарды жазалабайт. Бирок кээ бирлери күнөө кылганда, калгандары аларды тыйып, токтотуп калууга мүмкүнчүлүктөрү жетип туруп, ошону кылышпаса, мына ошондо Алла алардын баарын ойрон кылууга өкүм берет». Маалымат булагы: Табарани, Мажмау Заваид. Абу Бакыр разиаллаху анху риваят кылат: ажылык мезгилдин зулхиджа айынын 10-күнүндө Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам өз кутбасын жыйынтыктап жатып: «Мен силерге динди жеткирдимби?» — деди. Сахабалар «Ооба» дешти. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: «О Алла, өзүң күбө бол», — деди. Анан: «Муну бул жерде катышканыңар катышпагандарга жеткирсин. Чындыгында, кээде катышкандарга караганда катышпагандардын аң сезими жогору болот». Маалымат булагы: Бухари. Түшүндүрмө: бул хадис төмөндөгү сөздү бекемдейт: ким Алла жана анын элчисинин сөзүн уккан болсо, анын өзүндө эле катып калбастан, башкаларга дагы жеткириши зарыл. Себеби мүмкүн, андан уккан киши жакшыраак эсине тутуп, сактап калаар. Хузайфа бин Яман разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Менин жаным анын колунда болгон затка касам ичем, силер адамдарды жакшылыкка буйруп, жамандыктан кайтарышыңар керек. Эгер андай кылбасаңар, Алла силерге өзүнүн жазасын жиберет. Анан силер ага дуба кыласыңар, бирок ал дубаңарды кабыл кылбайт». Маалымат булагы: Тирмизи. Зайнаб бин Жахш разиаллаху анха риваят кылат. Ал: «О Алланын элчиси, арабызда күнөөсүз адамдар болсо да, жок болобузбу?» — деп сурады. «Ооба, эгерде күнөөлөр көбөйүп кетсе», — деди. Маалымат булагы: Бухари. Анас разиаллаху анху риваят кылат: бир жолу Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын кызматчысы жөөт бала ооруп калды. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам аны көргөнү келип, аны баш жагына отурду. «Исламды кабыл ал», — деди. Бала жанында отурган атасына карады эле, атасы да. Абыл Касым саллаллаху алейхи вассаламдын сөзүн ук», — деди. Анан бала исламды кабыл алды. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам чыгып баратып: «Муну тозок отунан сактап калган Аллага улуу даңк», — деди. Сахл ибн Саад разиаллаху анху риваят кылат. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Чындыгында, бул дин, ислам, казына, анын ачкычтары бар. Алла кимди жакшылыктын ачкычы, жамандыктын кулпусу кылган болсо, ага жакшылык болсун. А кимди жамандыктын ачкычы, жакшылыктын кулпусу кылган болсо, ага азап болсун». Маалымат булагы: Ибн Мажа. Жарир разиаллаху анху риваят кылат. Мен бир жолу Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассаламга: «Мен атты жакшы мине албайм», — деп арыздандым. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам колун көкүрөгүмө коюп: «О Алла, муну жакшы чабандес кыл, туура жолдо жүргөн, башкаларды динге чакырган дааватчылардан кыл», — деп дуа кылды. Маалымат булагы: Бухари. Абу Саид разиаллаху анху риваят кылат. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: «Силердин эч кимиңер өзүн төмөн эсептебесин», — деди. Сахабалар: «О Расулуллах, өзүн төмөн эсептөөнү кандай түшүнсөк болот?» — дешти. Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам: «Алланын тый, токтот деген өкүмдөрүн билип туруп, ошондой ишке күбө болуп жатып, тыюуга эч бир аракет кылбагандык. Кыямат күнү Алла андан: „Баланча түкүнчө иштерди тыюуга эмне сени кармап калды?“ — дейт. Ал: „Адамдардан коркуу сезими“ деп жооп берет. Алла: „Сен менден көбүрөөк коркушуң керек эле“, — дейт. Маалымат булагы: Ибн Мажа. Түшүндүрмө: Алла силерге зыян, зулумдукту тый деген милдеттенме берсе, анан силер ал милдеттенмеден элден коркконуңардан аткарбай, көз жумуп басып кетсеңер, мына ушул нерсе өзүн төмөн эсептөө болуп саналат. Абдуллах бин Масуд разиаллаху анху риваят кылат. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Бану Исраилдин кыйрап ойрон болушу мындай башталган: бир адам экинчи адамга жолукканда: „Алладан корк, алдыгы жасап жаткан ишиңди ташта, Алла ага тыюу салган“ — дечү. Бирок эртеси күнү алар эч нерсе болбогон сыяктуу бирге ичип жеп жүрө беришчү. Көпчүлүгү ушундай амал кыла баштаганда, Алла беркилердин жүрөктөрүн тигилердикиндей катуу, катаал кылып койду». Анан Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам: «Исраил уулдарынын ыйман келтирбегендери Аллага Давудтун жана Иса Мариям уулунун тили аркылуу каргышка калышты» дегенден «бирок алардын көбү бузукулар» дегенге чейин окуду. Маида сүрөсүнүн 78-81- аяттары. Андан соң Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам: «Алла менен ант берем, силер жакшылыкка буйруп, жамандыктан кайтарууга, бузуку заалымдардын колунан кармап, адилеттүүлүккө баш ийдирип, аларды акыйкаттын чегинде кармап турууга милдеттүүсүңөр», — деди. Маалымат булагы: Абу Дауд. Абу Бакыр Сыддык разиаллаху анху айтат: «О адамдар, силер бул аятты: „О ыйман келтиргендер, силер өзүңөр үчүн жооп бересиңер, өзүңөр деле пикир кылгыла. Силер туура жолдо жүрсөңөр, адашкандар, капырлар силерге зыян келтире алышпайт“ дегенди окуйсуңар». Бул Маида сүрөсүнүн 105-аяты. «Бирок мен Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын мындай дегенин уктум: „Чындыгында, эгерде адамдар зулум кылып жаткан бир заалымды көрүп туруп, бирок аны токтотушпаса, анда Алла алардын баарына жаза, азап, балээ жибериши мүмкүн». Маалымат булагы: Тирмизи. Түшүндүрмө: Абу Бакыр разиаллаху анху жогорудагы аятты элдер төмөндөгүчө түшүнүшөт деп айткысы келген: эгер адам өзү туура жолдо болсо, башкаларды жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарбай койсо болот, анткени ал адамдар үчүн сурак бербейт. Хадисти айтуу менен Абу Бакыр разиаллаху анху бул аяттын туура эмес түшүнүктөн арылтып, мүмкүнчүлүк жетишинче адамдарды жамандыктан кайтаруу бул жалпы мусулман коомунун жана жеке ар бир мусулмандын милдети экени ачык айкын болду. Аяттын туура мааниси: О ыйман келтиргендер, силер өзүңөрдү түздөп жана динди ушундай тутууңар керек. Өзүңөр оңолуу менен бирге башкаларды да оң жолго салууга аракет кылгыла. Ал эми кимде ким силердин аракетиңерге карабастан адаша берсе, анда силерге андан зыян болбойт. Маалымат булагы: Баянул Куран. Хузайфа радиаллаху анху Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын айтканын риваят кылат: "Оор сыноолор бойронун чиеленишкен чийлери сыяктуу жүрөктөрдү чырмап турат. Сыноого туруштук бере албаган жүрөктө кара чекит, ал эми сыноого туруштук берген жүрөктө ак чекит пайда болот. Ошентип жүрөктөр эки түргө бөлүнөт. Биринчиси — мармар сыяктуу ак түстүү жүрөктөр. Алар асман менен жер жок болгон мезгилге дейре эч кандай азгырыкка азгырылбайт. Экинчиси — көмкөрүлгөн казандай кара түстүү жүрөктөр. Жакшылыкты жакшы, жамандыкты жаман деп айырмалай билбей, напси каалоону гана ээрчиген жүрөктөр". Маалымат булагы: Муслим. Абу Умайя Шабани рахматуллаху алейхи Абу Салаба Хушани разиаллаху анхудан мынтип сураганын айтат: "Силер бир гана өзүңөрдүн жаныңарды сактап калууну ойлонгула деген аятты кандайча түшүнөсүз?" деди. "Алла менен ант берем, чындыгында сен муну абдан жакшы билген адамдан сурадың. Мен Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдан бул аяттын мааниси жөнүндө сураганмын. Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам мындай жооп берген: 'Жок, адамдар ач көздүккө, напси кумарына берилип, бул дүйнөгө таасирленип, ар ким өзүнүн гана оюна, пикирине манчырканып, суктанып калган мезгилге чейин бири бириңерди жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтара бергиле. А эгер ошондой мезгил келсе, өзүңөрдү оңдоонун гана амалын кылып, башкаларды таштагыла. Чындыгында силерден кийин сабыр кыла турган гана күндөр келет. Ал күндөрдө дин менен жашоо колго чок кармаган менен барабар болот. Ошол мезгилде бир эле жакшы амал үчүн ошол амалды жасаган 50 адамдын сообу берилет". Абу Салаба: "О Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам, 50 киши алардын арасынанбы?" деп сурады. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: "Силердин 50ңөрдөн", деди. Маалымат булагы: Абу Дауд. Түшүндүрмө: бул нерсе кийинки адамдардын даражасы сахабалардын даражасынан өйдө болот дегендик эмес, анткени баардык мезгилде сахабалар бүткүл үммөттөн бийик турат. Бул хадистен жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарып туруу зарыл экени белгилүү болду. Албетте, эгерде адамдар акыйкатты кабыл алуу жөндөмүн жоготкон мезгилде обочолонууга буйрук бар. Алланын ырайымы менен андай мезгил келе элек, анткени азырынча коом акыйкатты кабыл алып жатышат. Абу Саид Худри разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: "Жолдо отургандан сактангыла", деди. Сахаба разиаллаху анхумдар: "О Алланын элчиси, жолдо олтурууга туура келип калат, ал жерде биз сүйлөшөбүз", дешти. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: "Эгер жолдо олтурууну кааласаңар, анда жолдун милдеттерин аткаргыла", деди. Сахабалар: "Жолдун милдеттери кандай?" деп сурашты. Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам: "Көздү сактоо, ылдый кароо, жолдо жаткан нерселерди алып таштоо, саламга алек алуу, жакшылыкка чакыруу жана жамандыктан кайтаруу", деди. Маалымат булагы: Бухари. Түшүндүрмө: сахабалар разиаллаху анхумдар жолго олтурбай коюуга чаралары жоктугун айтышты, анткени чогулуп олтурууга ал жерден башка орундук жок эле. Алар ошентип жолдун жээгине олтуруп алышып, диний жана дүйнөлүк маселелерди талкуулашып, бири биринен жаңылык угуп, бирөө ооруп калса, аны дарылоого жардам берип, бирөө таарынып жүрсө, таарынычын жазышаар эле. Ибн Аббас разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: "Кичүүлөрдү ызааттабаган, улууларды сыйлабаган, жакшылыкка үгүттөбөгөн, жамандыктан кайтарбаган бизден эмес", деди. Маалымат булагы: Тирмизи. Хузайфа разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Адамдын үй бүлөсүнө, малына, балдары менен кошуналарына карата кетирген кемчилик күнөөлөрү анын намазы, садакасы, жакшылыкка үндөп. Жамандыктан кайтарганы аркылуу жуулат, жоюлат. Маалымат булагы: Бухари. Жабир радиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айтат: Алла Таала Жабраил алейхисаламга бир шаарды тургундары менен көңтөрүп салууга буйрук берет. Жабраил алейхисалам: «Ал шаарда сага кулчулук кылганын көз ирмемге чейин токтотпогон кулуң жашайт», — дейт. Алла Таала: «Шаарды ал менен тургундарга оодарып ташта, анткени менин өкүмдөрүм аткарылбай жатканда анын жүзү өзгөрүп да койгон эмес». Маалымат булагы: Мишкат. Түшүндүрмө: Тиги адам Алланын өкүмдөрүн бир дагы жолу бузбаса да, Алланын буйруктары аткарылбай, күнөөкөрлөр каалашынча күнөө жасап жатканына кайдыгер көз салып турганы олуттуу роль ойноду. Анын кайдыгердиги чоң күнөө болуп эсептелди. Анан Алла ошол күнөө үчүн аны жазалады. Дуррат бин Абу Лахаб разиаллаху анха риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам минбарда олтурган мезгилде бир киши ордунан туруп, мындай суроо узатты: «О Алланын элчиси, адамдардын эң жакшысы ким?» Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам: «Адамдардын эң жакшысы баарынан Куранды көп окуган, башкаларга караганда Алладан көбүрөөк корккон, башкаларга караганда көбүрөөк жакшылыкка чакырган, башкаларга караганда жамандыктан кайтарган, баарынан тууганчылык мамилени бекем сактаган киши», — деди. Маалымат булагы: Табарани, Мажмау Заваид. Аннас разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам Кисрага, Персиянын падышасына, Кайсарга, Византиянын падышасына, Нажашиге, Эфиопиянын падышасына жана башка падышалардын баарына кат жөнөттү. Ал каттарда алардын баарын Аллага чакырган. Бул жерде айтылган Нажаши Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам жаназа намазын окуган, исламды кабыл кылган Нажаши эмес, бул бөлөк адам. Эфиопияда падышалардын баарын Нажаши дейт эле. Маалымат булагы: Муслим. Ал Урс Амира Кинди радиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Эгерде бир жерде күнөө жасалынса, аны бирөө көрүп туруп абдан иренжисе, анда ал ал жерде болбогон сыңар. Ал эми ким күнөө болгон жерде болбой туруп, аны, күнөөнү ырас көрсө, анда ал ошол жерде болгон сыңар, күнөөнүн жоопкерчилигин бөлүшөт». Маалымат булагы: Абу Дауд. Жабир бин Абдуллах радиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Менин жагдайым силер менен төмөндөгү мисалдай: бир киши от жагат, чиркей менен көпөлөктөр отко учушат. Жанагы киши аларды оттон кууйт. Мен дагы ошол киши сыңар силерди тозок отуна жеткирбей, бел курчооңордон кармап калайын деп жатам. Бирок силер менин колуман жулунуп чыгып кетип жатасыңар тозок отуна карай». Маалымат булагы: Муслим. Түшүндүрмө: Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын үммөтүнө карай аябай ырайымдуулугу жөнүндө айтылып жатат. Үммөттүн тозок отунан сактап калуу анын жүрөгүндө болгон. Маалымат булагы: Навави. Абдуллах разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам бир пайгамбарды коому канжалатып сабаганы жөнүндө айтып жатканда, ал окуяны кудум көз алдымда чубуртулуп өткөрдүм. Пайгамбар бетиндеги канды сүртүп жатып: «О Алла, менин элимди кечир, алар билишпейт», — дейт. Маалымат булагы: Бухари. Мындай окуя Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам менен да Ухуд согушунда болгон. Хинд бин Абу Хала радиаллаху анху риваят кылат: Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам дайыма үммөтү жөнүндө сарсанаа тартып, кам пикирдин үстүндө жүрөр эле. Ал тынчтанып, жайбаракат жүрө алган эмес, көп убактысын унчукпастан өткөргөн, кажети жок такыр сүйлөбөйт болчу. Маалымат булагы: Шамаил Тирмизи. Жабир бин Абдуллах радиаллаху анху риваят кылат: Сахабалар: «О Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам, сахиф уруусунун жебелери бизди куйкалап салды, аларга Алланын каргышын сураңызчы», — дешти. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: «О Алла, сакиф уруусун түз жолго сал», — деп жакшы дуба кылды. Маалымат булагы: Тирмизи. Абдулла бин Амр бин Ас разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам Курандагы Ибрахим алейхиссалам Аллага дуба кылганы жөнүндө бул аятты окуду: «О менин Роббим, акыйкатта алар көптөгөн адамдарды жолдон адаштырды. Ким мени ээрчисе, ал менден болот. Ал эми ким мага каршы чыкса, анда өзүң кечирүүчү, мээримдүүсүң». Ибрахим сүрөсү, 36-аят. Ибрахим алейхисаламдын бул дубасынын максаты момундарга шапаат кылуу, момун эместерге туура жол суроо. Анан Иса алейхисаламдын дубасын окуду: «Эгерде сен аларды жазаласаң, анда алар сенин кулдарың. Эгерде кечирсең, анда сен мартабалуу даанышмансың». Бул Маида сүрөсү, 118-аят. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам колун көтөрүп: «О Алла, менин үммөтүм, менин үммөтүм!» деп ыйлап жиберди. Алла Жабырайыл алейхисаламга: «Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга баргын, Роббиң баарын билип турса да, анын эмнеге ыйлап жатканын сурап кел», — дейт. Жабрайыл алейхиссалам Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламга келип, ал суроону берди. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам ага жогоруда айткан сөзүн: «Менин үммөтүм, менин үммөтүм!» деп кайталады. Жабрайыл алейхиссалам Алла баарын билип турса да, ага айтып берди. Алла: «Эй Жабрайыл алейхиссалам, Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга барып, биз анын үммөтү жөнүндө сүйүнүчтүү кабар беребиз, ал кайгы сарсанаада болбойт деп айтып кел», — дейт. Маалымат булагы: Муслим. Түшүндүрмө: башка риваятта Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам Алланын кабарын Жабрайыл алейхисаламдан угуп, «Менин үммөтүмдүн бири дагы тозокто калбаган кезде гана мен ыраазы болом», — дейт. Алла баарын билип турса да, пайгамбарына көңүл бөлүп, урмат сый көрсөтүү үчүн Жабрайыл алейхисаламды андан сурап келүүгө жиберген. Айша разиаллаху анхадан риваят. Ал айтат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын көңүлү көтөрүңкү экенин көрүп: «О Алланын элчиси, мен үчүн Аллага дуба кылыңызчы», — деп сурадым. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: «О Алла, Айшанын мурунку жана кийинки, жашыруун жана ачык кылган күнөөлөрүн кечир», — деп дуба кылды. Айша разиаллаху анха сүйүнгөнүнөн күлүп, башы тизесине ийилди. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: «Менин дубам сени ушунчалык кубандырдыбы?» — деп сурады. «Мен сиздин дубаңызга кантип кубанбай кое алам?» — деди. Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам: «Алла менен ант берем, мен ар бир намазда үммөтүм үчүн ушул дубаны айтам», — деди. Маалымат булагы: Баззар, Мажмау Заваид. Амр бин Ауф разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Акыйкатта дин баштапкы мезгилде жат болгон, жакында кайра жат болот. Менден кийин менин сүннөтүмдү бузган, бурмалаган адамдардын катааларын оңдогон жат адамдарга бактылуулук болсун». Маалымат булагы: Термизи. Абу Хурайра разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдан: «О Расулуллах, мушриктерге каргыш сураңызчы», — деп суранышты. Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам: «Чындыгында мен каргыш айтуу үчүн эмес, а ырайым үчүн жиберилгенмин», — деп жооп берди. Маалымат булагы: Муслим. Анас бин Малик разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: «Жеңилдеткиле, оорлоштурбагыла, тынчтандыргыла, иренжитпегиле», — деди. Маалымат булагы: Муслим. Анас бин Малик разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ким тили менен чындыкты айтса, андан соң ошол чындыкка амал кылынса, кыямат күнгө чейин Алла Таала ага соопторду жазып турат. Анан кыямат күнү ал толук сообун алат». Маалымат булагы: Муснат Ахмад. Абу Масуд Бадри разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: «Жакшылыкка чакырган ошол жакшылыкты жасаган адамдай сооп алат», — деди. Маалымат булагы: Муслим. Абу Хурайра разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Түз туура жолго үндөгөн түз туура жолго түшкөндөрдүн сообун алат. Анын сообу алардыкынан кылчалык да кем болбойт. Ал эми адашууга үндөгөн, аны ээрчигендердин күнөөлөрү ага жазылат». Анын күнөөсү алардыкынан кылчалык дагы кем болбойт. Маалымат булагы: Муслим. Алкама бин Сайд разиаллаху анху риваят кылат: бир жолу Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам хутба окуп жатып, кээ бир мусулман уруулары жөнүндө кеп козгоду. Кээ бир урууларга эмне болгон? Алар кошуналарына динди түшүндүрүшпөйт, үйрөтүшпөйт, насаат айтышпайт, жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарышпайт. Ошондой эле башка урууларга эмне болгон? Кошуналарынан үйрөнүшпөйт, динди өздөштүрүшпөйт жана айтылган насааттарга кулак салышпайт. Алла менен ант берем, бул адамдар кошуналарын үйрөтүп, динди түшүндүрүп, насаат кылып, жакшылыкка үндөп, жамандыктан кайтаруулары керек. Башкалары динди кошуналарынан үйрөнүп, аны өздөштүрүп, насааттарга кулак салуулары керек. Болбосо аларды бул дүйнөдө эле жазага дуушар кылам, деди. Андан соң минбардан түштү. Адамдар Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдан айтылган уруулар кимдер болду экенин сөз кыла баштады. Кээ бири: «Бул ашари уруусу, анткени алар билимдүү, ал эми алардын кошуна айылындагылар сабатсыз», — дешти. Бул сөз ашари уруусуна да жетти. Алар Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламга келип, кутбасында кээ бир урууларды мактап, кээ бирлерин айыптаганын айтышып: «Биздин кандай күнөөбүз бар?» — дешти. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: «Адамдар кошуналарын үйрөтсүн, насаат кылсын, жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарсын. Беркилери кошуналарынан үйрөнсүн, насааттарына кулак салсын, динди өздөштүрсүн. Болбосо мен аларды бул дүйнөдө жазага туш кылам», — деди. Ашариликтер: «Биз башкаларга да түшүндүрүшүбүз керекпи?» — деди. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айткан сөздөрүн кайталады. Алар суроолорун кайра беришти. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам жообун кайталады. «Бизге бир жыл мөөнөт бериңиз», — дешти. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам аларга: «Кошуналарына динди түшүндүрүп, үйрөтүп жана түз жолго салганга бир жылдык мөөнөт берди». Андан соң ал Курандан аят окуду: «Исраил урпактарынан капыр болгондор Давуд жана Иса Мариям уулунун тили менен каргышка калышты. Алар буга капыр болуп жана аша чаап кеткендиктери үчүн дуушар болушту. Алар бири бирин жасаган жамандыктарынан тосушчу эмес. Чындыгында алардын жасаган иштери кандай жаман!» Маида сүрөсү, 78, 79-аяттар. Маалымат булагы: Табарани, Таргиб. Усама бин Зайд разиаллаху анху Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын мынтип айтканын уктум дейт: «Кыямат күнү бир адамды тозокко ыргытышат. Анын ичегилери сыртка чубалып чыгып, эшек тегирменди тегеренгендей, ал ичегилерин айлана баштайт. Анын жанына тозок адамдар чогулушуп: „Эй, баланча, сага эмне болгон? Сен жакшылыкка үндөп, жамандыктан кайтарган жок белең?» — дешет. „Ооба, мен жакшылыкка чакырганмын, бирок өзүм аны аткарган эмес элем. Мен жамандыктан кайтарганмын, бирок өзүм кайткан эмесмин». Маалымат булагы: Бухари. Анас бин Малик радиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Мен Мээраж түнү, асманга көтөрүлүү түнү, от кайчылар менен эриндерин кескилеп жаткан бир жамаат адамдардын жанынан өттүм. Жабраил алейхисаламдан: „Булар кимдер?“ — деп сурадым. Ал: „Булар дүйнө элинин насаатчылары, башкаларды жакшылыкка чакырышкан, а бирок китепте окушса дагы, өздөрү жөнүндө унутуп коюшкан. Алар эмне, акыл эске келишпейби?» Маалымат булагы: Муснат Ахмад. Алла жолуна чыгуунун артыкчылыгы. Куран аяттары. Алла Таала айтты: «Ыйман келтирип, жер которушкандар, Алла жолунда мал жанын аябай күрөшкөндөр жана аларга үй жай берип жардам кылгандар, булар нагыз момундар. Аларга кечирим жана кең ырыскы бар». Анфал сүрөсү, 74-аят. Алла Таала айтты: «Ыйман келтирип, жер которуп, Алла жолунда мал мүлк жандары менен күрөшкөндөр, мээнет кылышкандар Алланын алдында улуу даражага ээ. Дал ушулар бактылуу болуучулар. Роббиси өзүнүн ырайымдуулугу, ыраазылыгы жана туруктуу жакшылыкка ээ болгон бактар менен кубантат. Алар анда түбөлүккө калуучулар. Чындыгында Алланын алдында улуу сыйлык бар». Тауба сүрөсү, 20, 22-аяттар. Алла Таала айтты: «Биз үчүн умтулуп аракеттенгендерди өз туура жолдорубузга баштайбыз». Сөзсүз өзүбүзгө жеткиребиз. Акыйкатта Алла жакшылык кылуучулар менен бирге. Анкабут сүрөсү, 69-аят. Алла Таала айтты: «Ким күрөшүп аракеттенсе, ал өз жаны үчүн аракеттенип умтулат. Акыйкатта Алла ааламга муктаж эмес». Анкабут сүрөсү, 6-аят. Алла Таала айтты: «Аллага жана анын элчисине ыйман келтиргендер, андан кийин шектенбей, Алла жолунда өз мал мүлктөрү жана жандары менен күрөшкөндөр чыныгы момундар, дал ошолор нагыз чынчылдар». Хужурат сүрөсү, 15-аят. Алла Таала айтты: «Эй, ыймандуулар! Силерге өзүңөрдү катуу азаптан куткара турган соодалашууну көргөзөйүнбү? Анда мындай кылгыла: Аллага жана анын элчисине ишенесиңер, Алла жолунда байлыгыңар жана өз жаныңар менен күрөшкө чыгасыңар. Эгер билсеңер, мына ушул өзүңөр үчүн эң жакшы. Эгер ушундай кылсаңар, Алла силердин күнөөңөрдү кечирет да, силерди астынан дарыялар агып турган бейиштерге жана түбөлүктүү бейиштердеги таза турактарга киргизет. Бул болсо улуу бакыт». Саф сүрөсү, 10, 12-аяттар. Алла Таала айтты: «Эгер атаңар, балдарыңар, бир туугандарыңар, жубайыңар, досторуңар, тапкан мал мүлкүңөр, токтоп калуусунан корккон соодаларыңар жана жакшы көргөн үйлөрүңөр силер үчүн Алладан жана анын элчисинен жана анын жолунда күрөшүүдөн артыгыраак көрүнсө, анда Алланын саза өкүмү келгенге чейин күткүлө деп айт. Алла бузуку коомду туура жолго баштабайт». Тавба сүрөсү, 24-аят. Алла Таала айтты: «Алла жолунда мал мүлкүңөрдү сарптагыла, өзүңөрдү өз колуңар менен отко таштабагыла. Чындыгында Алла жакшылык кылуучуларды жакшы көрөт». Бакара сүрөсү, 195-аят. Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын хадистери. Анас разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Алланын дини даваты үчүн мени ушунчалык коркутушту, антип эч кимди коркутушкан эмес. Алланын дини даваты үчүн мени ушунчалык кыйнашты, антип эч кимди кыйнашкан эмес. Кээде 30 күн жана 30 түн өтүп кетет эле. Менде да, Билалда да тирүү жан азыктана турган, Билалдын колтугуна бата турган кичине тамакты эске албаганда, эч нерсе жок болуп калаар эле». Маалымат булагы: Тирмизи. Ибн Аббас разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын үй бүлөсү бир нече түндү катары менен ачка өткөрүшчү. Алардын кечки тамакка эч нерселери жок болчу. Алардын күнүмдүк тамагы арпанын наны эле. Маалымат булагы: Тирмизи. Айша разиаллаху анха риваят кылат: Алланын элчисинин үй бүлөсү Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам көз жумганга чейин 2 күн катары менен арпанын нанын эч качан тое жешкен эмес. Маалымат булагы: Муслим. Анас бин Малик разиаллаху анху риваят кылат: Бир жолу Фатима разиаллаху анха Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламга бир сындырым арпа нан алып келди. Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам: «Бул атаңдын 3 күндөн бери биринчи жей турган тамагы», — деди. Маалымат булагы: Муснат Ахмад, Табарани. Башка хадисте мындай риваят кылынат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам кызынан: «Бул эмне?» — деп сурайт. «Мен нан жасадым. Бул сындырымды сизге алып келмейинче, жешти жакшы көрбөдүм», — дейт. Маалымат булагы: Табарани, Мажмау Заваид. Сахл бин Саад Саиди разиаллаху анху айтты: Биз Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам менен Хандак аңгек согушунда бирге болдук. Ал аң казып, биз топурак ташып жатканбыз. Биздин алсыздыгыбызды көрүп туруп: «О Алла, чыныгы жашоо — акырет жашоосу. Ансарлар менен мухажирлерди кечир», — деди. Маалымат булагы: Бухари. Абдуллах бин Умар разиаллаху анхума риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын айта турган сөзү абдан маанилүү болгондуктан, менин көңүлүмдү сөзүнө буруу үчүн менин ийнимен кармады да, мындай деди: «Бул дүйнөдө бөтөн жердик же мусапыр сымал бол». Маалымат булагы: Бухари. Амр бин Ауф разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: «Алла менен ант берем, мен силердин кедейлигиңерден коркпойм. Мен бул дүйнө силерден мурдагыларга жайылгандай, силердин алдыңарга да жайылаарынан корком. Ошондо силер дүйнөнүн артынан алар сыяктуу кууп, бириңер бириңер менен жарышасыңар. Анан дүйнө мурунку коомдорду азгыргандай, силерди да азгырып кетет», — деди. Маалымат булагы: Бухари. Түшүндүрмө: Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын «Мен силердин кедейлигиңерден коркпойм» дегени мусулмандардын дини үчүн байлык, дүйнө кедерин тийгизгенчелик кедейлик эч кандай олуттуу, коркунучтуу зыян алып келбейт. Маалымат булагы: Фатхул Бари. Сахл бин Саад разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: «Эгерде Алланын алдында бул дүйнөнүн кадыр баркы эч болбоду дегенде чиркейдин бир канатындай болгондо, анда Алла капырларга бир ууртам суу да бермек эмес эле», — деди. Маалымат булагы: Тирмизи. Урва рахматуллаху алейхи риваят кылат: Айша разиаллаху анха: «Алла менен ант берем, эй жээним, биз жаңырган айды көрдүк, анан андан кийинки айдын жаңырганын көрдүк, андан соң жаңырган айды дагы көрдүк. Ошентип үч жолу айдын жаңырганын 2 ай мезгил ичинде көрөт элек. Ошондой мезгил аралыгына чейин Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын үйүндө казанга от жагылбай калаар эле», — деди. «О, тайэже, силер анда эмне жейт элеңер?» — деп сурады. «Эки кара нерсе: курма жана суу жейт элек», — деди. Маалымат булагы: Муслим. Айша разиаллаху анха риваят кылат: Мен Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын мындай дегенин уктум: «Кимдин денесине Алла жолунда чаң жукса, Алла тозоктун отун ага арам кылат». Маалымат булагы: Муснат Ахмад, Табарани, Мажмау Заваид. Абу Абс разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: «Кимдин буттары Алла жолунда чаңдаса, аларды тозок отуна арам кылат», — деди. Маалымат булагы: Муснат Ахмад. Абу Хурайра разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: «Пенденин ичинде Алла жолундагы чаң менен тозоктун түтүнү бирге эч качан боло албайт. Ошондой эле пенденин жүрөгүндө ач көздүк менен толук ыйман бирге эч качан боло албайт», — деди. Маалымат булагы: Насаи. Абу Хурайра разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: «Алла жолундагы чаң менен тозоктун түтүнү момундун таноолорунда бирге эч качан боло албайт», — деди. Маалымат булагы: Насаи. Абу Умама Бахили разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: «Кимдин жүзүнө Алла жолунда чаң жукса, Алла анын жүзүн кыямат күнү сөзсүз сактайт. Кимдин буттарына Алла жолунда чаң жукса, Алла анын буттарын кыямат күнү тозок отунан сөзсүз сактайт», — деди. Маалымат булагы: Байхаки. Усман бин Аффан разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын: «Алла жолунда өткөргөн бир күн башка күндөрдүн миңинен артык», — деди. Маалымат булагы: Насаи. Анас разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам эртең менен бир жолу же кечинде бир жолу Алла жолуна чыгып коюу бүткүл дүйнөдөн, андагы болгон нерсенин баарынан абзел», — деди. Маалымат булагы: Бухари. Түшүндүрмө: бул дегени Алла жолуна эртең менен же кечинде бир аз убакыт чыгып коюу Алла жолуна бүткүл дүйнөнү жана андагы баардык нерсени сарптагандын сообунан да жакшыраак дегенди билдирет. Анас бин Малик разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: «Ким бир жолу кечинде Алла жолуна чыкса, кыямат күнү ошол жолдо канча чаң жукса, ошончо жыпар жыттуу миск берилет», — деди. Маалымат булагы: Ибн Мажа. Абу Хурайра разиаллаху анху риваят кылат: Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын сахабаларынын бири булагы бар бир капчыгайдан өтүп калды. Анын ажайып кооздугуна суктанып, өзүнчө ойго батып: «Эгерде адамдардан обочолонуп, ушул жерде калсам, кандай жакшы болмок. Бирок аны Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын уруксааты жок жасабайм», — деди өзүнчө. Анан кыялын Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассаламга айтып берди. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам ага кеңеш катары: «Андай кылба, анткени Алла жолунда бир аз убакыт болуу 70 жыл үйдө окулган намаздан жакшы. Алла силерди кечирип, бейишке киргизүүсүн эмне каалабайсыңарбы? Алла жолунда күрөшкүлө. Ким Алла жолунда төөнү саап ала турган убакыт күрөшсө, жаннатка милдеттүү түрдө кире турган болуп калат», — деди. Маалымат булагы: Тирмизи. Абдулла бин Умар разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам Алла жолунда жүргөндө: «Кимдин башы ооруса жана ал соопту акыреттен гана күтсө, анда анын мурунку күнөөлөрү бүт кечирилет», — деди. Маалымат булагы: Табарани, Мажмау Заваид. Абдулла бин Умар разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Алла Таала мындай дейт: Менин кулдарымдын кай бири мени ыраазы кылуу үчүн умтулуп, менин жолума күрөшкө чыкса, аны көптөгөн сооп сыйлыктар, олжолор менен кайтарууга мен кепилдик берем. Ал эми кимин өзүмө чакырып алсам, аны кечиремин, ырайым кылып, бейишке киргиземин». Маалымат булагы: Муснат Ахмад. Абу Хурайра разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Кимди Алла жолуна күрөшүүгө тек гана Аллага болгон ыйман, пайгамбарларга болгон ишеним чыгарса, андан башка нерсе чыгарбаса, Алла аны бейишке киргизүүнү же үйүнө көптөгөн сооп жана олжо менен кайтарууну өз милдетине алат. Мухаммаддын жаны колунда болгон зат менен ант берем, Аллах жолунда жарадар болгон кыямат күнү ошол жаракаты менен келет. Жаракаты кандын өңүндөй, а жыты жыттуу миск болот. Мухаммаддын жаны колунда турган зат менен ант берем, эгерде мусулмандарга оор, кыйын болуп калаарынан коркпосом, анда мен Алла жолундагы салгылаштарды токтотпой уланта берет элем. Бирок менде аларды ат жабдык менен толук камсыздай турган каражат жок, андай каражат алардын өздөрүндө да жок. Мени менен күрөшкө каражаттын айынан чыкпай калып жаткандары алар үчүн аябай оор, кыйын болуп жатат. Мухаммаддын жаны колунда турган зат менен ант берем, мага Алла жолунда салгылашып курман болуу, кайра салгылашып, кайра курман болуу, кайра салгылашып, кайра курман болуу жагат». Маалымат булагы: Муслим. Абдулла бин Умар разиаллаху анхума Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдан укканын айтат: «Силер соода саттыкка берилип, букалардын куйругуна жабышып алып, дыйканчылык кылып жүрүп, Алла жолундагы күрөштү таштап койсоңор, Алла силерге кордукту жиберет. Силер диниңерге кайтып келмейинче, Алла ал кордуктан силерди кутултпайт». Маалымат булагы: Абу Дауд. Абу Хурайра разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: «Алланын жолунда күрөшкөнүнүн бир дагы белгиси, изи болбогон киши Аллага денесинде чоң кемчилиги менен жолугат, дининде кемчилиги бар болуп жолугат». Маалымат булагы: Тирмизи. Түшүндүрмө: Алла жолунда күрөшүүнүн белгилери — денесин чаң басуу же тыртык же так калуу жана башка. Сухайл радиаллаху анхудан риваят: Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын мындай деп айтканын уктум: «Кимиңер бир аз убактысын Алла жолунда өткөрсө, өмүр бою үйүндө кылган амалынан жакшы». Маалымат булагы: Мустадрак Хаким. Ибн Аббас радиаллаху анхума риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам Абдулла бин Раваханы бир жамаат менен жөнөттү. Аптанын жумасы эле, анын шериктери эртең менен чыгып кетишкен, ал болсо Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам менен бирге жума намазын окуп, андан соң аларга жетип алаарын айткан. Жума намаздан кийин Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам аны көрө коюп: «Эмне себептен шериктериң менен бирге эртең менен чыгып кетпедиң?» — деди. Ал жума намазын аны менен чогуу окуп алып, анан шериктерин кууп жетүүнү каалагандыгын айтты. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: «Жердеги болгон нерсенин баарын сарптасаң да, эртең менен кеткендердин сообун эми ала албайсың», — деди. Маалымат булагы: Тирмизи. Абу Хурайра радиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам сахабалардын бир жамаатына жолго чыгууга буйрук кылды. Алар: «О Расулуллах, түнү чыгалыбы же таң сүргөнчө күтөлүбү?» — деп сурашты. Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам: «Силер. Түндү жаннаттын бир харифинде өткөрүүнү эмне каалабайсыңарбы? — деди. Хариф деген бул бейиш багы. Маалымат булагы: Сунан Кубра. Ибн Масуд разиаллаху анху риваят кылат: бир адам Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдан: «Кайсы амал эң жакшы?» — деп сурады. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: «Өз маалында окулган намаз, ата энеңе жасаган жакшы мамиле жана Алла жолундагы күрөш». Маалымат булагы: Бухари. Абу Умама разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Үч түрдүү адам Алланын кепилдигинде болот. Эгер тирүү болушса, ырыскылары берилип, иштеринде Алланын жардамы болот. А эгер өлүшсө, Алла аларды бейишке киргизет. Ким үйүнө киргенде салам айтса, демек, ал Алланын кепилдигинде. Ким мечитке барса, демек, ал Алланын кепилдигинде. Ким Алла жолуна чыкса, демек, ал Алланын кепилдигинде». Маалымат булагы: Ибн Хиббан. Хумайд бин Хилал разиаллаху анху риваят кылат: Туфава уруусунан бир киши дайыма биздин айылдан өтчү. Ал ары бери өткөн сайын бизге жаңылыктарды айтып берчү. Бир жолу мындай деди: «Мен күндөрдүн биринде кербен менен Мадинага бардым. Биз буюм теримдин баарын сатып болдук. Анан мен өзүмчө жанагы адамга, Мухаммадка барып, ал жөнүндө өзүмдүкүлөргө айта барам деген ойго келдим. Ошентип мен Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассаламга жөнөдүм. Мен Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламга жолукканда, ал мага бир үйдү көрсөтүп: „Тиги үйдө бир аял жашайт. Үйүнө 12 эчки менен өзү кездеме токуган станогун калтырып коюп, бир жамаат менен Алла жолуна чыгып кетет. Анан бир эчкиси менен жанагы станогу жоголот. Ошондо тиги аял: „О Роббим, ким менин жолума чыкса, аны өз кепилдигиме алам дегенсиң, а менин бир эчким менен станогум жок. Алар тууралуу сага гана жалбарып кайрылам“ — дейт». Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам аялдын Роббисине канчалык деңгээлде жалынып кайрылганын айтып берди. Анан Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: „Ал аял ошол эчкисинин үстүнө ошондой дагы бир эчки, жанагы станогунун үстүнө дагы бир ошондой станок алды. А мына өзү дагы ошол аял. Кааласаң, барып сурасаң болот», — деди. Жок, мен сизге ишенем», — дедим. Маалымат булагы: Муснат Ахмад, Мажмау Заваид. Убада бин Самит разиаллаху анху риваят кылат: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Силер Алла жолуна күрөшкө чыгышыңар керек, анткени ал жаннаттын эшиктеринин бири, анын шарапатынан Алла кайгы капаны жазат». Дагы бир риваятта айтылат: «Алла жолуна жакын арага жана алыс жактарга барып күрөшкүлө. Алланын өкүмдөрүн жакын арага жана алыс жактарга орноткула. Элдин сөзү Алланын ишинен силерди кармабасын». Маалымат булагы: Мустадрак Хаким.